Қазақстан парламентінің төрағасы Атамбаевтың білдірулеріне жауап қайтарды. Қырғызстанның қызмет мөнеті бүтіп жатқан президенті Алмазбек Атамбаевтың 15 ноябрдағы білдірулеріне Қазақстан сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев жауап қайтарды. Атамбаевтың Қазақстанға ұплас асылулар мен қоштылған кезектегі тұталанма сөзі чынығы жақшы қоңшылық мәмілеге зиянын ғана тигізеді. Чоң саясатта мындай түрдегі эмоцияларға орын жоқ. Қырғызстанды блокадалау жөнінде сөз жүрген жоқ. ЕАЭП-ті нормаларын талаптарын атқару керек. Сөйлешулердің предметі мына ушул деп жазды Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Twitter парақшасына. Атамбаев 15 ноябрьда туруктуу өнүгүү стратегиясын талкуулоо боюнча жыйында кыргыз-казак чек арасындагы абалды блокада деп атап, Кыргызстан анын кесепеттерин көтөрө ала турганын айткан. Ошону менен катар Атамбаев ИАЭП комиссиясында кескин сынга алып, Казакстандын жетекчилигинин жасаганы жана комиссиянын чара көрбөгөндөн улам ИАЭП-тин имижине жана репутациясына орду толгуз залака тийүүдө деп билдирген. Кыргыз-казак чек арасында жүк тарткан унаалардын тыгыны 10 октябрдан бери байкалууда. Бул көрүнүш Атамбаевдин 15 октябрдагы шайлоо алдында казак бийлиги президенти Нурсултан Назарбаевдин дарегине айткан сөздөрүн расмий Астана саясий максатты көздөгөн чагым деп атагандан кийинки учурга туш келди. 3 ноябрда казак премьери Бакытжан Сагынтаев алар өзүнүн эле эмес, Кыргызстан да мүчө Евразия экономикалык союзунун экономикалык кызыкчылыктарын коргоп жатканын белгилеп, чек ара ачылышынын 5 шартын атаган. Анын ичинде Кыргызстан мыйзамсыз экспортко, аткесүүлүккө каршы иш жүргүзүүсү керектигин билдирген. Булак чындык.